Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бул чыгарылыш Аравандын Төө-Моюн айылдык аймагындагы Достук айылынан болот. Достуктан ушул жаш саяпкер, атбоз жигит, ушул Кудуреттин келишкен старый типный дончак атынын маалыматын беребиз. Бул келишкен субагай, узундугу да узун, сындуу ат чыгып калды, достор. Кличкасы өзү дагы, тавросу беш жылдыздын тавросу турат. Беш жылдыз деген аттын маалыматын беребиз. Кимдеки мына ушундай ат издеген болсо, Кудуреттин ушул номерлерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ат тууралуу сиздерге Кудуреттен бир маалымат, мүнөздөмөсүн сурап жеткизүүнү баштайбыз. Төө-Моюндабыз, достор. Кудурет, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы да, шүкүр. Тынчсыңбы? Тынч, ака. Достук айылынан бул чыгарылышта Беш жылдыз деген ат чыгат экен, а? Ооба. Беш жылдыз. Беш жылдыздын эми мен дагы бир сөздөрүн айтып кеттим неме, породасы тууралуу өзүң айтчы, укам, бир породасы негизи өзгөчө. Породасы дончак да. Дончак, а? Ооба. Дончак каныңда бар, а? Бар. Старый дончактардан болушу мүмкүнбү? Ооба, аралашкан да. Анан эми бул аттын кандай эми, кандай өнөрлөрү бар? Беш бешке чабылабы же аламан улактын атыбы? Бул ат үйүрдө жүрүп жүргөн ат. А, үйүрдө жүргөн ат. Ооба, анан улак чапканбыз деген эгес. Улагына 100% дей албайм го, бирок ат көрүнүшүнөн улакка жүгүрө турган ат. Улакка жүгүрө тургандай, а, негизи, а? Негизи улакка Жеңилдиги дагы жеңил, тездиги дагы тез экен. Ооба. Анан узундугу дагы узун ат экен, достор. Узун ат, өтө тез ат бирок. Ана, достор, Кудуретулла, мунун жашы канча экен? Жашы 3 асый, ака. 3 асый. Ооба. 6 жаш экен. 6 Ошондо, а? жаш, ооба. 6 жаш экен, достор. Ошондо мунун режими кандай, минилип эле турабы, а? Азыр минилип турат, ооба. Ушул күндө дагы? Ооба, минилип, ака. Эми күндө эле салкындап калды. Бир кыска эле бир кое берчи кана. Ооба. А, мына караңыздар, дончак, учкаяк жаныбар, а. Машалла, машалла! Мына ушунчалык болду экен, болду, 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 болду. Ама куусаң, ат жетпейт окшойт буга. Ооба, жасанды ат. Бою канча чыгат? Бою уровеньге 62 да, 60 ала берсин. 60ына жооп. 60 А. ала берсин, ооба. Келген клиент дагы мындай Келген, сүйүнүп калсын, буюрса. Ооба. Жооштугу жоош элеби? Жоош, өтө жоош. Ден соолук жебичинде айып Ден жок. соолугу тышыда турат да. Жакшы эле ден соолугу. Кандай экен кароого, мындай тээп тиштеп өнөрлөрү жокпу? Жок, андай өнөрү жок. Туяктары таза, а? Таза. Таза жаныбар. Кличкасы кандай эле, өзүң дагы бир айтып кой. Кличкасы Беш жылдыз. Беш жылдыз. Тавросу бар. Тавросу менен беш жылдыз, звезда боло турган ат экен. Негизи палбаны келишкен болсо, накта мына ушул звезда кылсаңыздар болот. Кудуреттен эми сөзсүз түрдө алиги сөз башында сурайбыз да, баасын канча коесуң, келишебиз. Чындыгында жөндүү эле бааны айтып атат. Жөндүү эле, ака. Азыр ушул өзүнүн оозунан да угайлы. Баасы 2200, 3200 доллар. 3200 доллар, а? 3200. 3200 доллар кеми бар. Жакса, иншалла, бир соодага чыгып, баалашып көрүңүздөр. Анан буга улай дагы бир ат бар экен, эмне кылабыз? Бар, Аны ооба. көрсөтөбүзбү? Арка аты ол, ака. Ушунун аркасын иштете турган ат. Ушунун аркасы иштетсе болот? Ооба, жарайт ол дагы ат. Жарайт, а, буюрса. Ооба. Анда көрсөтө.